сат тонун мүнгүн музон сат токойдогу кушун сат көрүнгөнгө жагынам деп карыз алып абийириң сат улуттук деп кыйкырып четтен келген шапкең сат кыргызчаңды унутканың орустарга тилиң сат айылың сат жайың сат ата конгон сайың сат бак ордуна бетон куюп мойка үчүн жериң сат тоңду казып алтын издеп арчаң менен ташың сат эртең балаң сурап калса эмне калсын дагы сат блогер болуп чыкканың сат болбогонду мактап сат эл көрбөгөн жашооңду фильтр менен жасап сат күндө сторис күндө фонд ичиндеги санаң сат күн ичинде жалгыз калсаң жаздыгыңа түшүн сат инстаграмга көрүнөм деп намысыңдын теңин сат комузду илип дубалга калоңканын үнүн сат кымыз ичпей банка ачып энергетикке күчүн сат тикток көрүп таң атканча жаштыгыңдын гүлүн сат досуңду сат тууган сат пайдасыз деп баарын сат бийик чыкса бирөө сенден артынан сен ашып сат акча көрсөң өзгөрөсүң байлык үчүн бетиң сат баарын сатып бүткөн күнү өзүңдү да кошо сат кредит менен машина алып процентине жаның сат күйүүчү май кымбаттаса нервиң менен каның сат кошунаңдан өтөм деп сен акыркы тишиң сат сыртыңан анча билгизбей ичиндеги сырың сат кредит жаап бүтүрөм деп уйкуң менен таң сат блогер болуп бийлей бер мааниси жок сөзүң сат көп кабаттуу үй салам деп бактарагың көлүң сат балдарыңа калчу нерсе цемент менен темир сат элге жагам дей берсең оюң менен түсүң сат фейсбуктагы комментарий үчүн дагы күчүң сат ким эмне дейт деп жүрүп өзүңдөгү өзүң сат күзгү карап тааныбай акырында жүзүң сат тойду чачкан акчаң сат 3 күндүккө малжан сат эл көрсүн деп ресторанга 5 жылдыкты бүгүн сат ысырап менен мактанабыз алт деп коюп унчукпай баарын сатып көнгөн элге эмне калды айтылбай намыс кетсе кыргызым тирүү жүрүп жаның сат